Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Туугандар, бүгүн Москвада жамгыр жаашы күтүлүүдө. Өзүңүздөр көрүп, асманда булуттар, кара булут каптап, жамгыр жаашы күтүлүүдө. Шамал жүрүп, азыр кичине күн да сууй түштү. Андыктан ден соолугуңуздарга жакшы караңыздар, жамгырды эске алыңыздар, зонтик менен жүрүңүздөр, туугандар. Кечээ биз сиздерге айтып кеткенбиз, метродо өтө көп жерлерде текшерди. Андан сырткары кечээ тойдон келатканда түнү дагы жол бою ГАИлер, ДПСниктер чекеден эле тосуп атат. Жөн эле тосуп калбастан, ошол шоферлорду гана текшербестен, даже жүргүнчүлөрдү да текшерип атат. Себеби кечээ биз таанышыбыздын машинеси менен келатканда тосуп, жүргүнчүлөрдүн дагы паспорттарын, регистрация документтерин толугу менен текшерип атат, туугандар. Андыктан негизи эле эки жака чыга турган болсоңуздар, документтериңиздерди тактап көрүп чыгыңыздар. Айта кетчү нерсе, бүгүн сиздерге именно ошол документ боюнча кичине эскерте кетели. Себеби акыркы күндөрү өзүңүздөргө белгилүү, текшерүүлөр өтө күчөдү. Москванын метросунда болобу, жолдо болобу, таксиде болобу, документтериңиздерге өтө так болуңуздар, туугандар. Срокторун карап коюңуздар, биз эскерте беребиз. Себеби срок боюнча бүгүн 28-май, май бүтүп атат, туугандар. Андыктан өтүп кетиптир, ары бери деген шылтоолорду таппастан, карап, документтерди дайыма так алып жүрүңүздөр. Эгерде регистрация маселеси боюнча эртерээк тапшырсаңыздар, мисалы, 15 күн, 20 күн эрте тапшырсаңыздар, себеби базага кириши дагы убакыт алат, регистрация болушу дагы убакыт алат. Ошолорду эске алыңыздар, туугандар. Андыктан бөтөн жерде документке так, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Регистрация маселеси боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар болот. Ошол номерге гана жазыңыздар, сиздерге ошол убакытка карап өздөрү жооп берет, иш учурунда жооп берет, 10дон 6га чейин иштейт, туугандар. Андыктан жазбай атат, чалбай атат деген жалобаларды мага жазбастан, кичине сабыр кылып күтүп турсаңыздар, ошол очередь менен өтө көп кайрылган адамдар бар, жазып, сиздерге кайрылып, өздөрү жазып, жообун жазып коюшат. Такси маселеси боюнча Замир таксырга кайрыла бересиздер, туугандар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү барууну же кирди чыкты жасап, таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип, алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу, жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш: 8 926 752 46 01, Замирбек.